Учурда Чүй облусунун Ала Мүдүн районунун Лебединовка айыл өкмөтү башка мамлекеттик органдар менен иш кагаздарын инфодокс системасы аркылуу алмаша баштады. Электрондук түрдө маалымат алмашуу убакытты үнөмдөп, иштин натыйжалуулугун арттырууга көмөк берүүдө. Элден келген арыз кайрылуулар айыл өкмөтүнөн электрондук форматка өткөрүлүп, тиешелүү бөлүмдөргө жооп берүүгө жиберилет. Бул албетте узун кезекте турган жарандардын санын да кыскартты. Чынында эле аябай ыңгайлуу экен. Бардык гос органдарга, айыл өкмөттөргө бизге тиешелүү учреждениялардын бардыгын электронный виде биз өзүбүздүн кабинеттен эле отуруп жазып жиберип коебуз. Телефон аркылуу кайра жообун сурап текшерип алабыз да. Мурункудай баары кагаз ташымай убакыт жок. Ошондой эле район аралык иш кагаздар саналуу мүнөттүн ичинде тиешелүү дарекке жетүү менен бир топ эле сарпталчу акча каражатын үнөмдөгөнгө мүмкүнчүлүк берип жатат. Содержаниясын бир сыйра карап, эгер туура болсо жаап туруп, бул жерде подписать деген графасы бар, ошону басып, өзүмдүн паролумду жазып, подписать деген графаны басабыз. Мына бул жерде официальный документ, ошо регистрация жобу кетти. Лебединовка айыл өкмөтүнөн жиберилген кат Ала Мүдүн райондук мамлекеттик администрациясына система аркылуу ыкчам түрдө келип түштү. Мурда кол койдуруунун, буйруктарды аткаруу үчүн документтерди жиберүүнүн уарачылыгы көп болчу дешет жетекчилер. Это мы на исполнение возьмем. Значит, теперь добавить вот. Вот у нас, значит, тут идет фамилия, на кого мы должны направить, да? Биз былтыркы жылдан баштап эле уже электрондук кат алмашуу, ошо инфодокс, э-кызмат, ошо программа менен иштеп атабыз. Бул боюнча баардык биздин райондук аппараттын кызматкерлеринин баардык эле электрондук кат алмашуу боюнча иштеп атышат. Мына бул жерде эми сетте контроль исполнения бар, суроктору бар. Ошо сурогуна жараша, значит, кайсыл орун басар же болбосо ошол аткаруучу, бул жерде биз мен берген аткаруучунун күнү кайсы күнү аткарылыш керек. Эгерде просрочка болуп атабы же болбосо уже суроо келип атабы, мен бул жерден отслеживать этип тиешелүү, значит, жетекчилер, это орун басарларга мен бул жерден уже карап туруп, аларга, значит, контролго алып, алардан сураганга через, значит, электронный ушул кат алмашуу аркылуу мен алардан сурап турам. Президенттин администрациясына облустардан жөнөтүлгөн кагаздар буга чейин бир жумада араң жетчү. Жалпысынан министрлик жана ведомстволорду да кошкондо күнүнө канцелярияга 300 чокул кат кайрылуулар келип түшөт. 11 майдан тарта электрондук документ алмашуу киргизилгенден бери мында алда канча иш жеңилдеп калганын адистер айтышууда. Баары конверт менен келет, конвертти ачасың, бөлүштүрөсүң, кагаздарды бөлүштүрүп, андан кийин регистрация кылчык. Азыр кагаз жок эле, электронный отделдерге сразу эле жөнөтөбүз. И бул мисалы акча жагынан да үнөмдүү болот, анткени фельдсвязь менен спецсвязьга, конвертке, почтага баарына көп акча кетет. Азыр алар жок эле мындай электронно жөнөтүшүп атат. Электронно кабыл алып эле жөнөтүп болсо анан баттагы болот. Ата мекендик ойлоп табуучулар 2018-жылы инфодокс программасын иштеп чыккан. Система 5 мамлекеттик органда тестирлөө үчүн сыноодон өткөн. 2021-жылдан тарта санариптештирүү иштери күчөтүлүп, азыркы күндө инфодокс аркылуу бардык мамлекеттик органдар иштеп жатат. Анын ичинде чет өлкөлөрдөгү элчиликтер да бар. Азыркы учурда бул система 1400 мамлекеттик орган жана алдында иштеп жаткан мекемелерде киргизилди. 453 айыл өкмөтү толук камдуу бул системага киргизилип, кызматкерлерди окутуу жумуштары аяктады. Бардыгы бул 68% бардык ошо мамлекеттик органдардын жанагы ишканалар, мамлекеттик организациялар 68% бул системага киргизилди. Азыркы күндө дагы 400 организация калды. Бул ошол мамлекеттик органдардын алдындагы ишканалар, алар боюнча да жумуштар жүргүзүлүп жатат. Андан тышкары бул жана правоохранительный органдар, судебный системалар дагы бул системага подключаться этилишти. Инфодокстун планшет версиясы да иштелип чыккан. Бул анын артыкчылыктарынын бири. Анткени аткаминерлер иш сапарларда жүргөн кезде электрондук кол тамгасы аркылуу эле иш кагаздарды карап, тиешелүү мекемеге жибере алат. Ошондой эле документтерди архивден издеп убара болбой, системадан карап табуу мүмкүнчүлүгү жогору.
Бул система бүт мамлекеттик жанагындай центр обработки данных деп коет, ошо жерлерде жайгашкан. Бул борборлор эл аралык киберкоопсуздук талаптарына жооп берет толуккандуу. Ошондуктан биз бул маалымат бир жака чыгып кетет же жок болуп кетет же иштебей калат деген коркунуч эң азда. Экинчиден бул система биздин кыргызстандык IT-адистер менен жазылып чыккан. Ошондуктан бүт жанагындай коддору биздин колубузда. 1-июндан баштап бардык мамлекеттик органдар толук кандуу электрондук документ алмашууга өтүп, кагаз менен иштөө жоюлат. Айрым гана иш кагаздардын кагаз түрүндө көчүрмөсү сакталат. Белгилей кетсек, бүгүнкү күндө мамлекеттик органдардын ортосунда 700-дөн ашык иш кагаздар жүгүртүлөт. Аларга кеткен чыгымдарды эсептей келгенде 300 миллион сом акча каражаты жумшалат. Эми Инфодокс бул каражаттарды кыйла эле үнөмдөй турган болду. Мээрим Дүшүнәлиева, Нурдан Бакыт уулу, Пирамида.